Мен 1982 жылы Талас шаарында кызматчылардын үйүндө төрөлгөм. Эки жолу эки сазывда 5 жана 7 сазывда Талас шаардык кеңешинде депутат болдук. Эң алгачкы жолу 28 жашымда болгом. Депутаттык статусту өзүмдүн деңгээлине жеткирдик деп ойлойм да. Эң башкысы ушундай болду. Ушундай биздин базы өткөн жолду көрүп, бизден кийинки жаштар чыныгы депутаттын статусу кандай болот, чыныгы депутаттын жүгү кандай болот, ошол нерсени түшүндү. Кыскартып айтканда, бала бакчанын ачылышына бир салым коштук. Жалаң гана республиканский бюджетти карап отуруп эсептен Талас шаарынын бюджетинин ар бир сомун курттай кылып санап, бир бала бакча, бир мектептин кошумча корпусуна жарыктандыруу дээрлик Талас шаарынын 80% жарыктандырылып калды. Андан тышкары спорт мектептеринин ремонттолушуна, ачылышына, мурда мисалы айтып кете турган болсок, Талас шаарынын муниципалитеттик жерлеринин баардыгы ар кандай коррупциондук жолдор менен элге таркалып кете турган болсо, бунусунда тескерисинче ошону жыйнаганга аракет кылды. Бир нерсени түшүнүп алайлы, ушу депутаттыкка бараткан кандидаттар депутаттын эң башкы функцияларын жакшылап билип жана тактап алса. Орусда бир жакшы макал бар да, кандай эз алсаң ошондой эмгектенесиң дегенчи. 7 жашыман бери эркин күрөшкө жана футболго кызыгам. Эң жакшы көргөн хоббим дейбизби, бул китеп окуу да. Адам канчалык китеп окуза, ошончолук ички дүйнөсүн, көз караштары өзгөрөт экен да. Бир жерде отуруп дүйнө жүзүн баарын кыдырып кетүүгө мүмкүнчүлүк бар. Ал мүмкүнчүлүк китеп экен. Өзүбүз Кудайга шүгүр, өзүбүздүн билимибиз бар, ошо билимибиз менен окат кылабыз. Өзүбүздүн күч кубат бар, Кудай берген, ошол менен адал окат кылабыз. Эгерде сен бүгүн мектеп курбасаң, эртең түрмө курасың депчи. Биздин акыбал ошого жетип турат да. Кээде отуруп алып, жаштардын сабаттуулугун, китепке болгон мамилесин көрүп, зээнин кейийт да. Эгер ушул жол менен кете бере турган болсок, эртең биз жаштарды эмес, мамлекеттүүлүктү жоготуп алабыз. Кыргызстандын жаман бир акыбалына жетип калганын көрүп, ошо байлыкты пайдаланган бул бакыт эмес, бул рахат эмес. Мейли сен ачка кал, мейли сен байлыкка жетпей кал, бирок Кыргызстандын эртеңки келечегине кичинекей бир салым кошуп кое турган болсоң, ошол рахат деп эсептейм.